Bizim metoda jalpı janadan kurulguga engizildi, ornatıldı. Kauptu zattar, jarılgıç zattar, sosun janga kayşı keletin zattardı anıktaydı. Bu ekranda bäri körsetiledi. Жалпы мындай курулгулар осы бир гана жерге коюлду ма, жок барлык станцияларда? Бүт станцияда, бүкүл бекеттерде бул курулга орнотулган. Жалпы бул жерден текшерүү жумуштары белгилүү бир күдүктүү адамдарды гана өткөрүүгө арналган ма, жок келген адам текшерүү өткөрүлөт? Бул өтө жакшы сурак. Бул жерде биз мисалы күдүктүү турган азаматтарды, одан кийин мисалы үлкен сумка менен сондой келип жаткан азаматтарды текшерүү өткөрүлөт. Бирден айталам, бул мисалы казыркы таңда әлемде болуп аткан осындай террорлук жагдайларга эч кандай катысы жок. Биз бул маселени осыдан 1-2 жыл мурун көтөрүлүп, экени жолоочулардын каупсуздугун сактандыруу максатында бул бизге жоспарлоого коюлган дүйнө. Керек жок, кеше эстип атасыз. Россиянын самолетунун салы аны Мысырдан ушуп келаткан салатты. Мунун кийин Францияда болуп аткан жагдайды сол жагдай боюнча бул коюу дурус деп эсептейм. Калктын каупсуздугу бул эң басты максат. Конун ичинде болсо метро окшаган үлкөн адамдар көп болатын үлкөн дүкөндөр, базарлар, әуежайлар, темир жол базарлары баарын ошондой коюп карау керек дейм.